Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди Мекендештер YouTube каналына подписаться басканды суранабыз. Биздин каналдан мекендештердин жаңылыктарын көрүп туруңуздар. Апасы кызынын тоюнда башындагы жоолугун жулууга аракет кылды. Интернет желесинде тойдогу чулуу видео тарады. Кыйкырып жаткан аял келиндин башындагы хиджабын күч менен чечүүгө аракет кылып жатат деп жазат Казак 24 инфо басылмасы. Маалыматка ылайык, кыйкырып колуктууну көздөй барган аял анын энеси болгон. Көңүлү чөккөн аял өзүн жоготуп, залдын ортосунда турган жаш жубайлардын жанына барып, кызынын башындагы жоолугун күч менен чечүүгө аракет кылган. Ал эми социалдык тармактын колдонуучулары ар кандай пикирлерин калтырууда. Айрымдары туура деп эсептешсе, айрымдары жоосунсуз жорук катары баалашууда. Белгилей кетсек, окуя Казакстанда катталып, качан жана кайсы күнү экени белгисиз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерди Мекендештер YouTube каналына подписаться басканды суранабыз. Биздин канал Жашоо өткөн күндөр эмес, эсте калган көз ирмемдер менен бааланат деп бекеринен философторубуз айтпаса керек. Андыктан, достор, эгерде жакындарыңызга эстен кетпес бир сонун көз ирмемдерди, жакшы бир элестерди калтыргыңыз келсе же болбосо куттуктоо тартуулайын десеңиз, анда албетте экранда көрсөтүлгөн биздин WhatsApp номерибиз ар дайым кызматыңыздарда.